Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Дом бытада жайгашкан мына ушундай 104-сериядагы төрт этаждуу домдун төртүнчү этажынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Сериясы 104, төрт этаждуу дом, сатылуучу квартирабыз төртүнчү этажда, күнгөй бетте. Караңыздар, Дом бытаны билесиздер, шаардын так ортосу деп эсептелинет. Достор, бул баарыңыздар билген эски мост, а? Бул жерди баарыңыздар эле билесиздер. Эми жүрүңүздөр, сатыла турган квартираны көргөзүп берейин сиздерге. Ошо эски мост тараптан эле мындай жүрүп келгениңиздерде, мына, төрт этаждуу домду көрө аласыздар. Сериясы 104, сатылуучу квартирабыз төртүнчү этажда. Достор, кандайсыздар? Келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер төртүнчү этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жаңы эшик коюлган. Бул жак санузел, кухня, бул жак негизги комната и бул жака жүрүп келсеңиздер, спальный. Техпаспорт бар, коммуникация центральный, баардыгы центральный, достор, баардыгы центральный. Мына, батарейкалар алмашып, стояктарды жаңылап койгон, айнектери пластик. Күн тиет, достор. Күн тиеби деп сурашат адамдарчы. Күн тиет, достор. Мына, эшиктерди көрүп атасыздар. И мына жакка өтсөңүздөр, жүрүңүздөр, баарыңыздар билген балкон. Балкон, достор, баары жайында. Мына, пластик эшиктер, баардыгы сонун экен. Дагы эмне маалымат берейин? Межкомнатный эшиктер дагы мына жаңы, бронь эшик коюлган, пластик аристондор. И бул жака жүрүп келсек, мына, кухня. Гарнитур эле жок экен. Гарнитурду өзүңүздөр, Кудай кааласа, жасатып орното аласыздар. Баарыңыздарга эмне демекчимин эми, достор? Ийгилик каалайм, аракетти кылыңыздар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер ошончо. Ээсинин номерин экранга жаздым, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм, аракетти кылыңыздар.